Саламатсыңарбы, телекөрүүчүлөр? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Алыкул Осмоновдун өмүр чыгармачылыгы жөнүндө болмокчу. Алыкул темасына кайрылардан мурун анын жогорудагы ырсаптарына кайрылгым келет. Мен уялам, мына-мындан уялам, көзгө толор бир чоң эмгек кылбагам, колуң кесеп жолуң болгур деген сейит, жер шарынан күлүп учкан заманам. Мына бул 4 сабырды акындардын эң залкары, акындардын пири, бул кыргыз поэзиясынын алпы Алыкул Осмонов жазган. Бул калемине таандык. Муну анын талантына таазим кылган мен артындагы кыргыз элим жана сиздер жакшы билебиз. Бул Алыкул Осмонов жөнүндө кеп кылардан мурун Алыкул Осмоновдун темасын, Алыкул Осмонов жөнүндө кайрылган залкар башка чыгармачыл адамдар жөнүндө да айтып кеткибиз келет да. Бул Алыкул Осмоновдун негизги темасы ата журт жана ысык көл темасы болуп эсептелинет экен. Ата журт темасы жана ысык көл темасы анын жүрөгүнүн жалындаган чыгармачылыгын ушул ата журтуна, ысык көлүнө арнаган. Ысык көл анын демине дем кошуп, анын чыгармачылыгына чыгармачылык кошуп турган десек жаңылышпайт экенбиз. Бул ошол ысык көл темасына арналган ысык көл жөнүндөгү ырына көңүлүңөрдү бурмакчыбыз. Бул жөнүндө мына бул китепте экөө болсо жүрөгүм деген бул китепте кайрылып ушул китептеги анча-мынча цитаталарды колдонот экенбиз. Бул китепте бул Алыкул темасына кайрылган Кеңеш Жусупов жөнүндө кеп болмокчу. Кеңеш Жусуповдун ыр сабындагы өмүр китебинде мындай деп айтылат экен балдар. Мындай деп айтылат экен. Ошол өмүрүнүн акырына аз калган акын коросунду ары бери басып турду дейт. Ары бери басып жүрдү. Өрүкзарды аралаган жолду ары бери басып, оор жөтөлүп, улам тегерегине көз чаптырып турду дейт. Бул ары бери басыш, бул акырынын жашоосунун акыркы күндөрүнө саналуу гана күндөр калган эле дейт. Бул күндөрдө Алыкул өзгөчө санаркап, өзгөчө сагынып күткөнү, бул баргысы келип жүргөн жер бул ысык көл болот экен. Ысык көл болуп саналат экен да. Ошол ысык көлгө акыркы ирет барып, ошол ысык көлдү бир көрүп, ушул ысык көл өзүнүн тагдырлашы катары, саналашы катары, бул өзүнүн тагдырындагы тагдырлашы катары өзүн ошондой кылып карайт экен да. Ошол ысык көлдү акыркы ирет бир көрүп алгысы келет экен. Бул ал акындын ушу ысык көл менен тааныштыгы 22 жылга созулган экен. Эң биринчи жолу 1937 жылы Жетөгүз районундагы Ысык көл областындагы Кой Сары курортуна барып дарылангандан башталат экен. Бул сүйүүсү көлгө арналган сүйүүсү ошондон башталган десек жаңылбайт экенбиз. Бул көл, ысык көлдүн сулуулугу, бул керемети чыгармачыл адамдын шыгына шык кошуп, талантына талант кошуп, бир ушундай бир сонун чыгармаларды жаратууга шарт түзгөн десек жаңылышпайт экенбиз. Ушул Алыкул Осмоновдун калемине таандык бул ысык көл деген ырын угуп көрөлү. Ысык көл, кыргыз көлү кылкылдаган, кыз келин кылаасында шыңкылдаган, кылымдар колдон түшкөн маржан болуп, көрүнбөй тереңинде жылтылдаган. Ысык көл, кыргыз көлү шарпылдаган, көркүнө көптөн башка тартынбаган, замандар кербенчидей чубап өтүп, чарчаса саясында салкындаган. Ысык көл, күрдөлдү күрпүлдөгөн, көркүнө көптөн башка сүртүнбөгөн, көк түсү таалай көркү, ырыс көркү, толкуса толкундары түркүмдөгөн. Көрдүңөр балдар? Кандай керемет ырлар, кандай ушундай бир кыргыз жеринин сулуулугун даңктаган, улуулугун даңктаган, ошо кыргыз элинде жашаган адамдардын эмгекчилдигин даңктаган эң бир сонун чыгармаларды жараткан. Акынды билесиңер, 35 гана жыл өмүр сүргөн бул жашоодо. Ошол 35 жылдык жашоосунда ушунчалык аз жашада саз жашап, көнөрбөс эмгектерди, көнөрбөс чыгармаларды жаратып кеткен акын катары тааныйт экенбиз. Ошол акын качан, кайда туулган деген суроого туулушу мүмкүн. Улуу акын, чыгармачыл акындардын алпы Алыкул Осмонов 1915 жылы Каптал-Арык айылында жарык дүйнөгө келген, баарыбыз билебиз. Анткени бизде Алыкул Осмонов жөнүндө көп иш чаралар өтүп жатат. Эми
Бул кенедейинен 3 жашында ата энесинен томолой жетим калган баланы Бишкектеги жетимканага өткөрүшөт экен туугандары. Андан кийин 29-32 жылдардын аралыгында Токмок шаарындагы жетимдер үйүнө өткөрүлөт экен. Бул жетимдер үйүндө өткөрүлгөн убактысында акын ушунчалык дүйнөгө болгон көз карашы калыптанган деп айтсак болот экен да. Анткени себеби бул жерден дүйнөлүк орус классикалык адабияты менен таанышкан, дүйнөлүк адабияттын өкүлдөрү менен таанышкан. Ошондон баштап өзүнүн чыгармачыл даремети ачыла баштаган, чыгармачылык керемети ачыла баштаган десек болот экен. Анткени себеби ушул жерде тарбиялаган тарбиячылары, мугалимдери анын адам болуп калыптанышына абдан чоң таасирин тийгизген. Буларды биз кийинки чыгармаларынан көрсөк болот экен. Жанагы Груня Савельевнага деген арнаган ыры бар. Өзүнүн тарбиячысына арнап. Шота Руставелиге, Пушкинге деген кыргыз адабияттын өкүлдөрү менен таанышкан. Орус залкарлар классикалык адабияттын өкүлдөрү менен таанышкан. Ошентип таанышып, ошого арналган чыгармаларынан улам биз ошол акындын жазган чыгармаларын окуп, ушундай таасирленгендигин байкайт экенбиз. Андан кийин чыгармачылыгы ырлары 1930 жылдардан баштап жарыялана баштаган дейт. Эң алгачкы Сабаттуу бол деген газетага жарыяланган Кызыл жүк деген ыры болуп эсептелет. Андан кийин 1935 жылдары, 30 жылдардан баштап поэтикалык эмгектери жарыялана баштаган экен. Таңдагы ырлар дейт, Чолпон стан дейт, Жылдыздуу жаштык дейт, Махабат дейт. Мына ушулардын бардыгы саналуу гана 4 жыйнак эле болсо, ошол жыйнакты кадимкидей күнү бүгүнкүдөй биздин окурмандар сүйүп окуйт экен. Эмнеге себептен ушул чыгарманы ушул убакка чейин сүйүп окуп атат деп ойлойсуңар? Анткени поэтикалык көркөмдүгү өтө терең, ушунчалык кыргыз жеринин кереметин сүрөттөп берген, мындай бир башкача шилтемдер менен жазылган чыгармалар экен да, бир башкача таасир калтыра турган, окурмандарды бир башкача таасирленткен, суктандырган чыгармаларды жараткан десек болот экен. Андан кийин мына таңда азыр айтып өттүк, таңдагы ырлар 1935 жылы жарыяланган, Жылдыздуу жаштык дейт 1937 жылы жарыяланган, Чолпон стан дейт 1938 жылы жарыяланып, Махабат дейт 45 жылы, Жаңырлар дейт 46 жылы, Менин жерим ырдын жери дейт 47 жылы, 1947 жылы. Андан кийин Жаңырлар дейт 1949 жылы. Жана биз кеп кылып кеттик. Бул жеке акын катары гана эмес, драматург жана котормочу катары да тааныйт экенбиз Алык Осмоновду. Бул элибизге белгилүү Шота Руставелинин Жолборс терисин жамынган баатыр деген чыгармасын которгон. Муну элдик бул чыгарманы биздин адабий сынчыларыбыз мындай деп баа берген экен да балдар. Бул адабий чыгарманы бул которуп гана жөн болбостон, бул чыгарманы кайрадан иштеп чыккан дейт. Ушунчалык таланты менен берилип, ушунчалык чыгармачылык күчүн жумшап, ушул чыгармалар үчүн, ушул чыгарма үчүн абдан күчүн аябай чыгармачылыгын арнаган десек болот экен да. Бул өзгөчө бир канча жыл эмгектенип, ушул чыгарманы которуп чыккан. Андан тышкары Шекспирдин, Пушкиндин, Низаминин чыгармаларын, Шекспирдин 12-түн, Король Лир, ушул чыгармаларын которгон экен, Отеллосын которгон экен. Бул котормочу да катары тааныйт экенбиз. Ол Алык Осмоновду жеке эле биз мындай өзүнүн чыгармачыл адамдын өзүнүн жеке тагдыры кандай болду экен, ушунун бир үй бүлөлүк тагдыры кандай болду экен деген ойлор кетиши мүмкүн. Бул ошол эле Кеңеш Жусуповдун ыр сабындагы өмүр деген чыгармасында карап көрсөк, Алык Осмонов ушундай ошол педагогикалык Бишкектеги Фрунзеде ошол кезде педагогикалык техникумду окуп жүргөндө Айдай Жигиталиева деген кызды жактырып жүрүшкөн болот экен бири-бирин. Эми бул ошол кезде чыгармачылыгы ушундай ташкындап турган учуру же кандай, же жаштыгынын өзүнүн дарамети ошондойбу? Ошол кезде жаштар бири-бири менен кат аркылуу байланышышкан, ашыктык каттарын жазышкан. Көп жигиттер ашыктык каттарын жазып, ошол ашыктык каттары элдик ырларга айланып кеткен учурларын өзү байкаганда,
Анан ошол мезгилдерде жана айтып өткөндөй Айдай Жигиталиеваны абдан жакшы көргөн, жактырган, өзүнүн жүрөгү менен сүйгөн, чындап сүйгөн да. Ошол бул экөөнүн сүйүүсү жөнүндө ушунчалык жакшы көркөмдөп жазат. Кеңеш Жусуповдун Ырысыбабындагы өмүрүн карап көрсөңөр, жана кино тасмасын карап көрсөңөр, кийин Алык Осмонов жөнүндө кино тасма тартылды. Ошондо Айдай экөө ушундай бири-бири менен абдан жакшы сүйүшөт, ушу чүйбөрдүн эле кызы болот. Ошентип экөө сабактан чыккандан кийин бири-бирин узатышат, бири-бирине ар кандай белектерди беришип, ушундай экөөнүн мамилеси абдан таттуу болуп турган учурда Айдайдын ата-энеси бир башка жакка кудалап койгон болот. Ошол кудалагандан кийин бул айла жок, тагдырына баш ийип, ошол турмушка чыгып, ошол кыздын тагдыры ушундай экен деп тагдырына баш ийип кете берет экен. Кеткенден кийин көп убабай бул Айдайдагы төрөттөн кайтыш болуп калганын угуп, бул Алыкул угат экен дагы, бул дагы өзүнүн чыгармачылыгына аябай чоң соккусун тийгизген. Ушундай чындап жүрөгү менен, чындап дити менен берилип сүйгөн адам ушинтип дүйнөдөн кетип калышы Алыкул үчүн абдан чоң оор жоготуу болгон. Андан кийин тагдырдын ар кандай айлампалары менен, ар кандай улам убакыт өткөн сайын көп убакыттан кийин Зейнепке жолугат экен, экөө үйлөнүшөт экен. Зейнеп да чыгармачыл адам болгон. Ошол чыгармачыл адам болгондуктан экөөнүн мамилеси бат келишип, экөө сүйүшүп үйлөнүшөт экен. Алтыгүл Жыпар аттуу кыз болот экен, кыздуу болушат экен. Бул кыз 14 гана күн жашап, бул жарык дүйнө менен кош айтышып кете берди дейт. Ошончалык акындын жүрөгү бир башкача жүрөк. Ар бир нерсе ушул болуп аткан, тегеректе болуп аткан окуя акындын жүрөгүнөн өтөт деп айтышат экен. Ооба, чындап эле болгон сүйүнүп аткан сүйүнүч, болуп аткан кайгынын бардыгы бул жүрөк менен өтөт экен. Мындай жашоосундагы мынчалык оор сокку, кызын жоготуу Алыкулга да абдан катуу жоготуу болду дейт. Бул жерден экөөнүн очогунун оту күйүшпөй, булдан дагы экөө тең эки жолго түшүшөт экен. Ошентип отуруп, баягы Кеңеш Жусуповдун жана башында сабак башталганда айтып бербедимби? Коросунда ары бери басып жүрүп, анан ушунчалык көлдү көргүсү келет экен. Өзүнчө бир сагынат экен, түшүнө келет экен. Анан кой деп акыркы жылдары алган жана Победасын минип алып, анан көлдү көздөй жөнөйт экен. Бул 1950-жылдардын декабрь айы эле деп айтылат экен. Ушул календардагы туура так айтылып аткан датаны карап көрсөк, ошондо өмүрүнүн акыркы күндөрүнө жакындап калган мезгил экен да. Ошентип Алык Осмонов көлгө келет экен дагы, өзүнүн акыркы ошо көлдөн келгенден кийин оорусу оорлой берип, ошол 50-жылдардын декабрь айларында бул дүйнө менен кош айтышат экен. Анан эмне деп айтмакчыбыз? Бул Алык Осмонов бул дүйнөдөн аз жашаганы менен, анын чыгармалары түбөлүктүү жашап, ар бир окурманга абдан мындай бир башкача таасир бере турган, таасирленте турган, абдан кереметтүү чыгармаларды жараткан десек болот экен. Бул Осмоновдун ырлары, поэзиясы күчкө күч кошуп, демге дем берип, алдыга сүйрөй турган жакшынакай чыгармаларды жараткан адам катары биз баалайт экенбиз, сыйлайт экенбиз. Алык Осмоновдун бул Ата журт деген ырына көңүл буралы да. Алык Осмоновдун айтпадыкпы, бул лирика 3 бөлүмдөн турат экен. Мындай бөлүмдөрдөн турат экен да, лирикалуу поэзия, портреттик поэзия дейт экен, пейзаждык поэзия дейт экен. Бул кайсы бирине гана кайрылбасын, бул Алык Осмоновдун ушунчалык мындай жакшы чыккан чыгармалардын бардыгы жакшы чыгат экен. Же поэзия лирикага кайрылабы, же болбосо пейзаждык лирикага кайрылабы, же портреттик лирикага кайрылабы. Бул абдан жакшы чыгармаларды чыгарган акын катары бааласак болот экен. Эми ушунун бирөө болгон бул Ата журтка көңүл буралык балдар. Жылуу кийин жолуң кыйыр үшүрсүң, кышта катуу бороон улуп кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу Ата журт. Түндөр жаман, кырсык салып кетпесин, наалат келип ат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын, из карайын, токтой турчу Ата журт. Жазда башка жел тийбесин абайла, көпкө турбас могул турган сур булут, бүт тартыңды өз мойнума алайын, сен ооруба, мен ооруйун Ата журт дейт. Бул ырда айтып өткөндөй балдар, ушунчалык жашаганды сүйгөн, ушунчалык тегерегинде болуп аткан жакшы нерселерге абдан сүйүнгөн, колунан келсе
кол берип ошолорго жардамдашкысы келген, көмөктөшкүсү келген акын болгон. Көрдүңөрбү, ушунчай көрөгөчтүк менен жашоону тегеректи абдан жакшы көрө билген адам катары баалайт экенбиз да. Анткени себеби мындай эле кээ бир чыгармаларды карап көрсөңөр, ата журт жөнүндө жазат, ата мекени жөнүндө жазат, жөн эле супсак ырларды жаратып койгон ырларды окуп эле жүрөбүз балдар. Алык Осмоновдун ырларынан байкасаңар, бир жүрөгү менен туюп, өзүнүн көкүрөгү менен туйган мындай канаттуу чыгармаларды жараткан десек болот экен. Ата журттун ушунчалык ыйыктыгын, ушунчалык сулуулугун, ушунчалык кереметтигин сүрөттөп жазган чыгармаларды жаратат экен. Шуну Алык Осмоновдун чыгармаларын окуп көргөндөн кийин окурмандар айтат, көп эле окурмандар, дүйнөгө болгон көз карашым, тегереке, айлана тегереке болгон көз карашым таптакыр бөлөкчө болуп өзгөрдү дейт экен. Кадимки эле жаратылыш, кадимки эле бак, кадимки эле тоолорду көрүп жүргөн болсо, бул чыгармаларды окугандан кийин бир башкача ойлор, бир башкача пикирлер пайда боло баштайт экен. Азыр өзүңөр эле билгендей, бул акындын ырларын мурун ушул сабакка чейин билгендериңер барбы? Жаттагандарыңар барбы деп сурамакчымын. Атажан. Жылуу кийин, жолуң кыйын, үшүрсүң, кышта катуу, борон улуп, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу атажан. Жазда катуу жел тийбесин абайла, көпкө турбасмы бул турган сор булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын, сен улуба, мен улуба, атажан. Жакшы, Азамат, абдан жакшы. Дагы кайсы ырларын билесиңер? Алык Осмоновдун. Курамалап курашып, узун тартып, уламалап улашып, алда кайдан кебес тартып келаткан кербенчинин төөлөрүнүн чубашы. Кара зоолор ар кай жерде каркайып, калың тартып, катмарлашып заңкайып, алмаз сынду көккө тийген издери арыстандын азуусундай арсайып. Кымбаттуу балдар, бүгүнкү өтүп аткан сабагыбыздан биз Алык Осмоновдун өмүр чыгармачылык жолун, өмүрүн, чыгармачылык жолдор, чыгармаларын, поэмаларын өзүнчө котормолору жөнүндө түшүнүк алдык. Анын жашап өткөн мына Алыкулдун үй музейи капталарында дайыма эшик ачык окурмандар үчүн. Бул Алык Осмоновдун өмүр чыгармачылык жолун окууну жыйынтыктоо иретинде буларды айткым келет. Алык Осмоновдун бул акындардын пери, залкары, бул Алыкулдун калеминен жаралган залкар ырларды, чыгармаларды сүйүү окуу менен силер ата мекениңерди абдан сүйүүгө, абдан кастарлоого, ошону көздүн карагындай сактоого чакырат экен. Ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Кийинки сабактардан жолугушууга чейин сак саламатта туруңуздар.